Бүгүн 18 майда Жогорку Кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев Беларусь президенти Александр Лукашенко менен жолугушту. Маалыматка ылайык, көз карандысыздык сарайында өткөн жолугушууга жамааттык коопсуздук келишим уюмунун парламенттик ассамблеясына мүчө мамлекеттердин парламенттеринин төрагалары да катышты. Жолугушууда жамааттык коопсуздук келишим уюмунун учурдагы абалы жана анын келечеги талкууланып, кызматташтыкты өнүктүрүүдө парламенттердин ролу жогору экени белгиленди. Ошондой эле президент Александр Лукашенко парламенттик ассамблеянын ишин жакшыртуу жаатындагы сунуш пикирлер менен бөлүштү. Анын ичинен коргоо жана коопсуздук жаатындагы моделдик мыйзамдарды иштеп чыгуу маселелерине токтолду. Муну менен катар уюмга мүчө мамлекеттерде өткөн шайлоо өнөктүктөрүнө байкоочу катары парламенттик ассамблеянын миссиясынан катышуусу өзгөчө мааниге ээ экенин айткан Александр Лукашенко социалдык, экономикалык, маданий, гуманитардык алакаларды арттыруу зарылчылыгын да кошумчалады.